Кыргызстанда 2 апрелдин таңына карата коронавирус инфекциясына каршы 417 адам эмделди. Бул тууралуу саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Анын маалыматы боюнча бир суткада 113 адам эмделген. Бишкекте жалпы 177, Ошто 173, Чүй облусунда 62 адам вакцина алды. Эскерте кетсек, биринчи этапта Синофарм Кытай вакцинасы менен 75 000 адам эмделет. Бишкекте 5 эмдөө пункту, Бириккен үй-бүлөлүк медицина борборунун жана номер 7 үй-бүлөлүк медицина борборунун базасында жайгаштырылды. Чүй облусунда Ысык Ата жана Сокулук райондорунун үй-бүлөлүк дарыгерлер борборуна 5 эмдөө пункту ачылды. Ошондой эле Ошто номер 8 жана номер 10 үй-бүлөлүк медицина борборунун 2 филиалынын базасында 2 пункт ачылат. Белгиленгенде, биринчи этапта жандандыруу бөлүмүнүн жугуштуу оорулар ооруканасынын тез жардам дарыгерлери, оорунун очогунда иштеп жаткан эпидемиологдор, андан тышкары мугалимдер, чек ара, бажы кызматтарынын жана ички иштер министрлигинин кызматкерлери эмделишет.